Ассалому алейкум, урматтуу момун мусулман бир туугандар! Биз, Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюму, азыр келип, бул жердеги муктаж болгон бир тууганыбыздан кабар алып олтурабыз. Эртең менен кайрылуу түштө эле өз көзүбүз менен келип, акыбалын сурап келип кетели дедик. Көчөрова Уулжан эжебиз 1988-жылы туулган, Жалал Абад областынын Кочкор Ата шаарынан болот. Жалгыз бой эне, бир баланын энеси. Азыркы учурда өтө оор абалда, муктаж. 2013-жылдан бери боор оорусунан жабыркап келет. Срочно операция кылыш керек экен, цирроз печень. Эртең, 30-сентябрда операция болуш керек. Азыр УЗИден, башка аппараттардан анализдердин баарын тапшырып, азыр колунда кармап олтурат. Биз өзүбүздүн колубуздан келген жардамыбызды берип жана элдерден дагы жардам берүүгө чакырып кетет элек. Биз азыр өзүнүн оозунан дагы кайрылуу сиздерге жеткирип койсок. Уулжан эже, өзүңүз дагы диагнозуңуз боюнча дегендей айта кетсеңиз кыскачараак. Ассалому алейкум, мусулман, момун мусулман бир туугандар! Мен 2013-жылдан бери боор оорусу менен жабыркап келем. Мен 1988-жылкы Кочкор Ата шаарынын, Жалал Абад областынын тургуну болом. Жалгыз бой энемин. Бул ооруда аябай оор акыбалда болот экенсиң. Диета постоянный болуш керек экен, дары ичип, өз убагында дарысын ичип, адам өзүн карап жүрүш керек экен. Жакында эле, 27-июлда ушул жылы атам каза болуп, акыбалым оорлошуп, эртең, 30-сентябрь күнү операция болушум керек болуп калды. Мусулман бир туугандар, сиздерге аябай ыраазымын. Сиздерден сураныч ушул: мен да силерге окшоп жашагым келет. Колуңуздардан келсе, жардам берсеңиздер, Алла ыраазы болсун силерден. Эч качан оорубаңыздар, бул оору аябай жаман экен. Аллах ыраазы болсун, рахмат сиздерге баарыңарга. Урматтуу туугандар, баарыңыздарды кайдыгер карабай, колуңуздардан келишинче 100 рубль, 200 рубль болсо дагы жардам берет деген үмүттөбүз. Көп түкүрсө көл болот. Баардыгыбыз бириксек, эртеңкиге аябай чукул аз эле убакыт бар. Жапа тырмак биригип, колдон келишинче каражат топтоп берели. 50 000 рубль акча каражаты керектелет экен. Бул эжебизде азыр такыр мүмкүнчүлүгү жок. Баарыңыздарды кайдыгер карабай жардам берүүгө чакырабыз. Баарыңыздардан Аллахым ыраазы болсун. Баарыбызды Аллахым онтогон оорудан, айттырбай келген кырсыктардан сактасын. Жардам бере тургандарга түз байланыш телефон номерин жана карта номерин видеонун алдына калтырабыз.